Ассалому алейкум. Бул видео арыктоо тууралуу болмокчу. Азыркы күндүн эң орчундуу маселелеринин бири, айрыкча аялдар үчүн. Мындан ары арыктоого байланыштуу жаңы видеолор чыгарып турам. Алардын биринчиси ушул болмокчу. Арыктоого себепчи болгон нерселердин эң алгачкыларынын бири бул куурулган тамактарды жеш. Аны жебей коюш үчүн куурулбаган тамактардын тизмегин түзүп алып, аны жеп туруш керек жана мүмкүн болушунча куурулбаган тамактарды көп күн жеп, куурулгандарды сейректетүү керек. Ошондо семирүүнүн алдын алабыз. Аларга кайсылар кирет? Мен билгенден шорпо, кайнатма шорпо, тоок шорпону айтсак болот, эт манты, самсы, мантылардын түрлөрү бар. Мен билгендер ушулар. Ал эми сиз дагы өзүңүз ушуга тизмеге куурулбаган тамактардын аттарын кошуп туруп, аны жуманын күндөрүнө бөлүштүрүп алсаңыз болот жана мүмкүн болушунча күнүнө бир гана жолу тамак жасап, калган убактарда башка нерселер менен тоюнуп алсак деле болот.